Рахматуллахи баракатуху. Бүгүнкү күнгө 7 ноябрь. Биз Ош областынын Ноокат районунун Төлөс айыл өкмөтүнө караштуу Айтамга айылына келдик. Айтамга айылынын гараж деген жеринде машинелердин моторун жууп, радиаторлорун жууган жерге келдик. Ошол жерден сиздерге маалымат алып беребиз. Ошол жерден жеттик. Азыр ошол жерден сиздер менен көрүшөбүз. Ассаламу алейкум. Мына ушул келдик, азыр аппаратка келдик. Ушу жууган аппарат экен. Мына ушу радиаторлорун жуат экен. Эмне кылып жуат экен? Канчадан жуасыз, таксыр? Жеңил машиналар 1000 сомдон жуулуп атабыз. Химикат менен жууп чыгарып беребиз. Давление аппарат менен жууп чыгарат. Жакшы. Буякта химикат. Жакшы экен. Муну ысытып, кайнатып, тазалатып беребиз. Аякта мына чыгарган эмелер. Мына ичинен, радиатордун ичинен чыккан таштар. Мына заңдар, кирлери. Мынтип чогулуп калат кирлери. Полный тазаланып, жуулуп чыгат. Канча мүнөттө өтөт, таксыр, эми бул? 1,5 саат, 1 2 саат, саат. 1,5 саат, 2 саатка чейин созулат. Радиатор тазаланганга чейин жуулат. Радиатор оңой эле чыгат да, же мотор не кылыш керекпи? Радиатор чечилбейт. Чечилбейт, Машинада э? турган жерден эле. Жакшы. Подача обратка шлангысын улап чыгарып беребиз. Жакшы. Мына ушул ОСКИ номер тазалап атат экен азыр. Келип тазалап кетсеңиздер болот экен. Дарегин айткан болсок, биз Ош областынын Ноокат районунун Төлөс айыл өкмөтүнүн гараж айылында, Айтамга айылында экен. Мынабу Кызыл жактан келип атканда сол жакта, Оштон келип атканда оң жакта экен. Мешиттин жанында экен. Келип алып кете берсеңиздер болот. Азыр сиздерге телефон номерин жазып, атын жазып таштап кетебиз таксырдын. Дарбаза, качеля. Дарбаза, качеля бар экен. Ошол жерден келип не кылсаңыздар болот. Ноокат кабар 24 каналы десеңиздер, сал арзаныраак, доставка сал арзаныраак түшүрүп берет. Аты Камчыбек. Камчыбек эке. Ушул жакшы элинин кызматы экен. Неме кылып тазалап жууп берет экен. Ушинтип 1,5 саат, 1 саатта бүтөт экен. Катта машина болсо деле боло берет экен. Фура, КамАЗ, Жигули, Поли, Матиз, машинанын түрүн неме кылса болот экен да. Тазалап берет экен. Дарегин айттык. Дареги Ош жактан келип атканда оң жакта, Кызыл жактан келип атканда сол жакта, гараждын жанында, мечиттин жанында, центральный мечиттин жанында Камчыбек деген аке экен. Келип неме кылып кете бересиздер. Мен азыр телефон номерин жазам дагы, атын жазып коюп коем. Байланышып неме кылсаңыздар болот. Камчыбек эке деп келе бересиздер. Жакшы экен. Мен азыр өзүм келдим. Келип өз көзүм менен көрдүм, мына тазалап атат, жакшы экен. Бир битте машинаны 1,5 саат, 1 саатта бүтөт экен. Келип неме кылыңыздар, катталып коюңуздар бизге. Ноокат кабар 24 каналда сиздердин кызматыңыздарда. 2022 жылдын 7 ноябрь күнү келип ушундай кызматка келдик. Сиздерден Алла ыраазы болсун. Комментарий жазып, лайк басып коюңуздар, урматтуу көрөрмандар.